Салам, кандайсыңар? Мен азыр тойдун алдында, тойлор көбөйүп турсун. Ресторанда призовой оюн ойноп отурган подаркаларды Фаберликтен жасадым. Бүгүн азыр ушу ресторанга баламды үйлөп атам, тойлор болуп атат. Мынакей, карагыла, канча, кандай подарок болуп атат. Мына, Ботаника сериясынан шампунь, так, паста, салфетки, антибактериальные гигиенические салфетки и сыворотка для волос, вот такой вот фаберликский. Так, кондиционер. В общем, ушулардын баардыгы, мынакей, карагыла, канча сомго түштү. Мен косметичканы базардан 50 сомго сатып алдым, мындай косметичканы. Так, и дальше ичине толтурганда, так, шампунь 70 сомго алдым, пастаны 50 сом, 51, 51. Так, бул 25 сомго түштү. И дальше уже бул, может быть, 1 сом, может, 2 сом, не помню. Короче, арзан түштү, көрдүңөрбү? Мен бир подаркам 200 сомдон болуп атат, но объемный призовой, капа болбой турган, алгандар капа болбойт. Вот, например, еще Дом Фаберликтен мына пробниктер заказ кылып койдум. Мен 25тен алдым, 25 сомдон. Мен 50 балл жабам, у меня 26% скидка менен. Так, ошондо булар 25 сомдон пробниктер, пробник, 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 бул кондиционер, пробник, так, гель для стирки, а бул пятновыводитель. Экөө 50 сом болсо, вот бул деген, так, моющий бальзам для мытья посуды, конденсированный, бул мага 110 сомго туш келди. Вот ошондо, вот 210 сом косметичка, 260 сомго вот этот вот набор целый. Вот чуть чуть табылбай калды мындай чоңдорчу, ошон үчүн кийинкилер кичинекей болуп калды. Нече шампуньдар батты, чоң косметичкалар табылбай калды. Вот такой вот краска для волос кошуп койдум, кому повезет. Бальзам для волос. Вот ушундай наборлор тоже баардыгы бир 200дөн ашпайт. Вот, например, зубная пастага еще, ооба, ценникти алып коюш керек экен. Так, азыр алып коем. Крем менен кошо кошуп койдум, антиакне крем, билесиңер да. Любой адамда проблема бар, чаңдан бир проблемалар болуп калат, проблемный кожалар. Дагы вот еще эмнени кошуп койдум? От комаров, браслетики от комаров кошуп койдум. И также ошол эле набор: паста, шампунь, объемный. Бул подароктор жакшы, то же самое. Вот дагы эмне? Пластинки тоже от комаров, пластыри, то есть пластырлар менен тоже. Дагы вот для мытья посуды, мына дагы мага акция менен келген, жакшы, арзан. Ошо кондиционер для белья, пробниктер. Вот ошондой. Анан дагы эле косметичка, немелер, парфюм Алина Ахмадуллина. Бул өзү тоже мага акциялар менен келген. Баардыгы на самом деле 700, 800дөн, почти 1000 сомдук подаркалар булар кымбат подаркалар бар. Вот антинакипти кошуп койдум тоже азыр, антинакип и этот, ну, билесиңер да, бул от накипи для чайников, для кофемашин деген, то же самое, ушундай. Анан вот дагы анча нерселер бар бизде. Подаркаларды мага, например, ведущий 15 деди, мен бул жерден бир 20дан ашык даярдадым. Еще объемныйлар бар. И вот такие для здоровья, буларды дагы поощряющий подаркалар кылып коем, чтобы бир да адам жөн кетпеш керек тойдон. Алар подаркалар все таки адамдын көңүлүн тоже көтөрөт, жакшы нерселер бар. Ушундай, мына ичи толтура пробник, может, пробниктер менен дагы. Ну, конечно, буларды кошподум, порошок уят, немелер, отбеливающийлер, целый набор, жакшы көрөм тоже. Вот эми тойлорго вот именно Фаберликтен тоже ушинтип балл, заодно балл жаптым. Бир жагы приятный подароктор. Ошондо мен алганым 50 балл жапканда. На самом деле сатып ала турган болсом, ой, как ужас болчу магазинден башкасын алсам. А тут еще с пользой алганым. Базардан алганым, эч ким мага балл бербейт алган нерселериме. Анан эч ким мага ал үчүн, например, бонус, кэш чыкпайт. В общем, ушундай. А вот еще антисептик, антисептик, еще антисептик кошуп койдум, кому повезет тоже ушул. Так что с пользой любой нерсени Фаберликте, с пользой, именно таза, экологически чистый нерселердин баардыгы. Адамдар дагы колдонуп көрүп, еще больше контактыларым, конечно, бар баардыгында. Менен сурашат тойдогу тааныштарым. 100 лимит, адамды 100гө гана уруксат берип атат азыр. Лимит 100 плюс болот. Ну ничего, 100 адамдан хотя бы жок дегенде 60 адам, 70 адам подарка менен кетет болбоду дегенде. Так 100дү полностью аракет кылам толтурган. Мулардын баардыгы количествосу 100 чыгат. Вот, так что вот еще көп дагы кошуп коеюн. Дагы, оказывается, менде дагы мындай нерселер, мынакей, вот краскалардын тоже түрлөрү. Вот краска для волос еще. Билесиңер да, бул эмне экен? Тоже интересный набор такой. Лимон, эме, спрей, эме, цитрусовыйларгачы мынтип киргизип коет дагы, ошол жерден спрей менен забивать этет. Дагы эмне? Вот, ну вот бул лак, лак, лак. А еще, так, кажется, красота для ваших ногтей деген тоже бьюти комплекс. Вот тырмактарга иче турган такой антипротекающий тушьтар. Ушулардын баардыгын тоже кошуп коеюн. В общем, алган адам обязательно качандыр бир ушул товар билбегендер болсо, продуктлардын баардыгын көрсүн.